يوجد فرق بين صلاة الرجل وصلاة المرأة. إيركك من النايلدن الحجاب نعم المرأة عندها حجاب تستر كل البدن هذا <تصفيق> قلناه. مثال حجاب بونشا. آدم مثال عيال جوات لكن في صفة الصلاة في الجلوس في وضع اليدين مثلها مثل الرجل. على مثال نمازن

жүздөн көп эч бир нерсе тастыкталып келген эмес жүз жолу айтылат дегенден көп андан эч нерсе жок мисалы кайсы бир эгерде сага бирөө мынча жолу айтылат деп ошол айткан саны жүздөн көп болгон болсо анда билгиң ал эмес ал демек туура эмес ал тастыкталган демек аял киши ага аллах таала кандай буйруган болсо ошондой кылып намаз окуйт жана пайгамбар саллаллаху алейи вслам кандай көрсөтсө ошондой кылып намаз окуй берет.